Ким керек? Айсема барбы? Кайсы Айсема? Айсемачы? Жогол. Э, байке, чыгып кетпейсиң. Түйүрүп коем, жөн тур. Ай, сизге ким керек? Айсема, сени сагындым, келчи, жаным. Турчу нары, мен Асема эмесмин. Э, сен боз салкындагы Асема эмес белең же эмне, Терминатордогу Сара Коннорсуңбу? Байке, бул башка кино, бул министрдин кызынын махабаты. Айланайын, мага демекти депутаттын кызынын махабаты болсун. Байке, сиз адашып башка киного келип алыпсыз. Балакай, башы көзү чарадай. Нормально кетип калбайсыңбы анан? Хорошо, көрөсүң, I'll be back. Мына ушундай, кызым. Кандай ушундай? Биз, айылдыктар, анча мынча маданият дегенден артта калыппыз, вот. Эмне деп эле дөөдүрүп атасың? Бул жерде эң эле маданияттуу бизбиз, билесиңби? Элита деп коет да, биз элитабыз. Жада калса этти бычак, вилка менен жейбиз. Э, токто. Пока. Вертолет сууга конобу, таанышып алса болобу? Вертолет сууга конот, бирок таанышып алса болот. Менин атым Айсель, все говорят Ансель, Консель, вермишель, жага салган кум шекер. А если серьезно? Мама, мамаджан, откуда будете, расскажите о себе. Я девушка простая, просто такая городская. Өлө базар жок, кызым да, любой бала артынан чуркап: «Эй, чоң кыз», — дей берет. Дай мне свой номер. 90 60 90 деп эле. Вот, имею в виду номер телефона. У меня Билайн, тариф «Твой выбор». Я там сама выбираю себе минуты, гигабайты, столько, сколько мне действительно нужно. В общем, базар жок, жок тариф. Кстати, завтра у меня день рождения, ты можешь прийти сюда и поздравить меня. У, туулган күнүң менен, кызым. Бактылуу, өмүрлүү кыз бол, кызым. У меня тоже есть подарок для тебя. Берда. О, колготки от Билайна! Эмне? Это колготки от Билайна! Спасибо! 'Cause you're a natural. I beat it hard as stone. You Эмне, жылган табызбы? Жылгандай биз жылан белек. Анда эмне, таябызбы? Тайгандай мен тайган эмесмин. Ошондо эмне, качкан табызбы? Качканда эмне, эчтеке таппабайм. Эмнеге теменен терипчи? Концертке барабыз, Мирбек Атабековдукуна, Мураска. Брат, сен ооруган жоксуңбу? Температура жокпу? Короче, 13-июлда Москва шаарында кечки саат 7де Инвестия Холл чоң залында Мирбек Атабековдун чоң концерти болот. Ошого менде эки билет бар. Концерт жөнөкөй эмес, Бишкектен профессионалдуу музыканттар барат. А тиги неме, Толгонай Арзыкеева будет там. Там не только Толгонай Арзыкеева, Нурлан Насип, Ак Ситидеги Самат, Куба ырдашат экен деп коет экен дейт да, прикинь. В общем, братан, мощный концерт болот. Короче, экөөбүз качабыз, концертке кирип, кайра келип отуруп алабыз. Мунун баарын каяктан билесиң сен? Афишасын мен жасагам. Эмне деп эле дүлдүрүп атасың, караса? Эгемендикти энчилеген, өмүрүн берген бизге канчадан. Колтукташып киретем жер. Кетаналың болуп, сени бүт оорудан сакайтып. Мощный ре. Это Бегиш. Чё? Бегиштин ыры дейм. Сен кайдан билесиң аны? Что с ней будем делать? Ты чё, не понимаешь, что ли? Ради тебя мы купили цветы. Какие? Мощные. Лично Flower House'тан алдык. Да у них еще шары есть, шары я тебе куплю. Красивые, от 1000 сомов, знаешь, до 100 000. А для тебя мы хорошие цветы взяли. Еще шарика взяли, фу, мощный. Еще я жениха нашел тебе. Да подожди ты, что ты перебиваешь? Сейчас вот этот торчок зайдет тебе, и тебе хана. Не, тойгана будет. Сейчас цветы вообще не подарим. М? Тумак сними. Че? Тумак сними. Говорит она, что и другие цветы надо просто. Короче, ты пойдешь на Flower House, 101 розу купишь. И шарик еще возьми, очень много. И зайдем. Жап, жап. Жаң жап. Эми эмне болуп атасың? Бышып кеттим булчуктан. Мен капкара болуп, негр болуп калдым. Мен деле карамын. Сен өзүң ошондой. А мен аппак эле супсулуу кыз болчумун. Күнгө күйгөндө мен капкара болуп калдым, карачы. Эй, сенин кепиң ушундай. Ну и что, ошондой? Күн ысса, мен күнөөлүмүн. Ой, жок, бир жака барып эс алып келеличи. Например, көлгө. Не, сом жок. Ну, как всегда, сом жок. Энеңди урайын. Сом жок менде, болсун. Эс алгандар эс алат, эмне, жүрө берсин. Кичине мээң иштетсең, баары болот да. Ну ладно, анда мен атаман барып акча сурайм. Э, токтот, кайнатаман сом сураба деп атам, уктуңбу? Лучше мен почкамды сатам, анан барабыз, хорошо? А базар жок, базар жок. Мээңе береке сенин, алтыным. Давай анда сразу эле Дубайга кетебиз.